Чамасында аны үйүнө барып, УКМКнын кызматкерлери бул жака алып кетиптир. Кандайдыр бир кызмат, УКМКнын кызматкерлеринин арыздамасы жок экен. Эмне айып коюп атыптыр? Эми Олжобай байкеге ушул массалык башаламандыктарды, башаламандыктарга үгүттөө, бийлик өкүлдөрүнө жигердүү баш ийбөөгө жана бийликти күч менен басып алууга деп айып коюп жатат. Эми Негиз барбы ошого? Эч кандай негиз жок, ага эч кандай негиз жок. Биз айтып келебиз, бул Олжобай Шакир байке өзүн жана ушул өзүнүн жанагы социалдык тармактар аркылуу элди жана немени, өзүн тынчтык митингге гана чакырган. Так айтылдыбы? Пост үчүнбү, комментарий үчүнбү, эмне үчүн? Ошол жанагы акыркы убактарда чыгарып жаткан публикациялар боюнча экспертиза дайындалыптыр. Ошол.